Бул айдын касиетинен дагы бир касиет айтайын. Нафилдар фарызга, фарыздар 70 фарызга тең болот да. Тууган, нафил эч качан фарызга тең болушу мүмкүн эмес. Анын даражасы фарызга жетиши мүмкүн эмес. Миллион нафил болбойбу, бир фарызга жетпейт, жетпейт эч качан. Бирок Рамазан айдын Алла Таалам урматынан нафилдерди фарызга жеткирип коет да. А фарыздар каяка барат десең, фарыз 70 фарызга барат дейт. Канчага? 70 фарызга барат, тууган, 70 фарызга барат. Ошон үчүн беш убакыт намаз каза кылбаш керек. Орозо кармайм деп намазды каза кыла берген деле болбойт. Уктап калып, саарлык жеп алып, багымдат каза болуп, андай болбойт. Же болбосо ушул ифтар кылабыз, ооз ачар кылабыз деп атып, асыр каза болуп кетет, базарда жүрө берипчи, аны алыш керек, буну алыш керек депчи. Жок, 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 ал акылдуулук эмес, ал акылдуулук эмес.